Экс-президенттин чексиз кол тийбестиги эми депутаттардын укугу менен бирдей болушу мүмкүн. Мындай мыйзамдын долбоорун айрым эл өкүлдөрү иштеп чыгып, коомдук талкууга коюшту. Демилгечилердин бири депутат Курманкул Зулушев айтуусунда мурдагы өлкө башчысынын укуктары азыркы мыйзамга ылайык, конституциянын адам укуктарынын жана эркиндигинин кепилдиги болуп саналбайт. Мындан улам экс-президент өз милдетин кыянаттык менен пайдаланган фактылар ачыкталса, анда жоопко тартууга мыйзам жол берет. Өзгөрүү азыркы конституция шайкеш келет. Эч кандай президенттин кол тегиз привилегиясы калбайт. Бардык жарандар сыяктуу президент да жооп берет. Бул жерде эки сунуш бар. Бирөөсү ошо экс-президенттин кол тийбестигин такыр алып салуу. Экинчи сунуш бар. Жогорку кеңештин депутатындай статус менен эгерде кылмыш кылганы аныкталып калса, баш прокурор тарабынан жогорку кеңешке сунушталат. Жогорку кеңеш депутат комиссия түзүп изилдеп, андан кийин талкуу менен баш прокурорго макулдук берет. Бирок 2003 жылы баш мыйзамдын 53 беренесине экс-президенттин чексиз кол тийбеси укугу кирген. Бул президенттин ишмердигинин кепилдиктери жөнүндө мыйзамдын 12 беренесинде так көрсөтүлгөн. Бирок аталган укуктук ченем 2006 жылы алынып салынганы менен мыйзамда ошол бойдон калган. Ал эми Конституциялык палатанын мурдагы мүчөсү Клара Сооронкулова депутаттар көтөргөн жаңы мыйзамды ишке ашырууга негиз жок деп, күчүндө турган мыйзамдын 12 беренесин жокко чыгарууну парламентке сунуштайт. Укуктук системагачы, ошончон укуктук системада конституцияга дал келбеген, каршы келген нормалар болбош керек, алар колдонулбаш керек. Эми бул баягы жогорку кеңештин азыркы чакырым, мурунку чакырым ошолордун күнөөсү. Анткени мыйзамдардын көбүндө эле мурункудай эле сакталып калып атат да, президенттин ыйгарым укуктарычы. 2010 жылы президенттин 20 ашык ыйгарым укугу кыскартылган. Ошо конституцияга азыркы мыйзамдардын баарын бир сыйра ревизия кылып туруп, президенттин ыйгарым укуктарын кандайдыр бир тартипке келтирбесе, дагы эле президент күчтүү болуп тура берет. Президенттин ишмердигинин кепилдиктери жөнүндө жазылган мыйзамдын 11 пунктуна өзгөрүү кириши мүмкүн. Ага ылайык президенттин жубайын жана жашы жете элек үй бүлө мүчөлөрүн күзөтүүгө байланышкан айрым артыкчылыктары гана калышы мүмкүн. Калганы мыйзамга ылайык жокко чыгат. Кабыл алынганда ошол 2003 жылкы мыйзамды конституцияга каршы келсе иштебейт деп атпайбы? Демек ал мыйзам жок да. Ошон үчүн экс президентти токтом менен түшүндүрмө берип коюп, бардык экс президенттер эгер президент болгон учурунда кандайдыр бир кылмыш иштерин жасаса, анда кылмыш жоопкерчилигине тартса боло берет азыр. Бирок Коопсуздук кеңешинин катчысы Дамир Сагынбаев буга кошулбайт. Анткени бул маселе жалпы элдик референдум аркылуу чечилүүсү мыйзам ченемдүү. Ал эми экс президент менен эл өкүлдөрүнүн укуктарын бирдей кылуу парламенттен көз каранды. Бирок бул маселени кылдаттык менен иштеп, тең салмактуулукту кароо зарыл. Биринчиден биз бир да мыйзамдарды бир кишинин үстүнө жазбашыбыз керек же бирөөгө ылайык таштап. Мыйзамдар толук кандуу элдин баардыгына, бардык президенттерге жайылта тургандай түрүндө жазылыш керек. Мындай маселе болуп калбаш керек. Бирөө бийликке келип алып, экинчи куугунтукка ала тургандай болуп. Бул бүгүнкү эле акыбал эмес. Бул мыйзамдар алдыга, мына көп жылдарга алдыга жазыла тургандай болуш керек. Ошол себептен бул мыйзам 2003 жылы жазылгандан кийин бир да өзгөрүү болгон жок. Өзгөрүүлөр мына 5-нчи жылы кабыл алынган, Бакиев кол коюп берген, ал жерде ошо жанагы байланыштар боюнча, социалдык камсыздоо боюнча бир аз маселелер бар болчу. Анан кийин 13-нчи жылы дагы толукталынган. Ал жерде өзүңүздөр билесиздер, өз убагында бир кандайдыр бир резиденциянын ичинде жер маселелери пайда болгон алып сатуу боюнча. Ошолор жерде бекемдөө жана статусун, макамын белгилөө боюнча өзгөрүүлөр келген. Эл өкүлдөрү Искак Масалиев жана Курманкул Зулушев көтөргөн жаңы мыйзамдын долбоору коомдук талкуудан кандай колдоо табат азырынча белгисиз. Эгер көпчүлүктүн кубулуна толсо, анда мыйзамга өзгөртүү жана толуктоо киргизилип, парламентте талкууланат. Зара Бакаева, Азамат Бакиров, Next TV.